Карма колуну. Кармабайсыңбы? Таң кулак уялбай эле. Бир кол чаап коебуз, мына Манас балбан. Сен өзүңдүкүн Манас акаңа бер. Манас акаңа айт: «Манас ака, мына тубакты быйылкы сезонго түшүрбөй кийин ака», — деп кой. Жок, ол түкүрбөй. Манас, Манас, сабырга бир дуа бер. Манаска бир сөз бергиле. Амин, ука, өмүрүңүз узун болсун, ака. Ушу жаман болсо, бизде палбан болком. Элге, журтка, динге кызмат кылган балдардан болком, а? Өмүрүңүз узун болсун. Амин. Баракелде. Сабыржан болуп кеттиң, ука, эми биягы. Өмүрүң берсин, Манас. Сендей палбан болсун, сабыр. Кет, улакты улантайлы, улакты. Чүрегиле, чүрегиле, палбандар, баары. Мынакей, достор, Манастын экинчи салымы. Жана дагы үлгүрбөй калганбыз. Азыр дагы интервью менен болуп үлгүрбөй калдык. Манас, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Салым кут болсун. Рахмат. Улак кандай болуп атат, Манас? Улак жакшы болуп атат, таза болуп атат. Көп жерде улактар бузулуп кетти, чынын айткандачы. Алай да таза болот экен. Жерге түшмөй жок, аттын үстүнө чуркамай жок, жипке салмай жок. Баракелде. Ушундай улактар болуп турса ар жерде. Ошо да. Манас жактагы улактар айнып чын. Бияка көп эле келип турасыңбы же? Жок, бир 2 жылдан бери бүгүн келишим. Мен үчүнчү жолу келишим, бирок дээрлик таза болуп атат да улактар. Биякта таза болот экен, бияка келиш, бияка келип чабыш керек болуп калып турабыз. Жерге түшмөй да жок экен, тек да жок экен. Аттардын үстүнө чуркап бармай да жок экен. Баракелде. Ошол эң жаман ошол болуп атпайбы? Манас, бирөө мээнет менен 20 мүнөт, жарым саат дегенде алып чыкса, жип менен байлап тартып кетип атпайбы? Эми бизде деле атат, эптеп көтөрүп туруп жалга салып атабыз. Анан төрт жактан төрт жип байлап алып атат. Эми жалдак улакты тек жипке байлаган ал чын айтканда туура эмес да. Ооба да. Эркектин иши эмес, чын айтканда. Конечно, эми ал деген жалдак улакты жипке байлашып атат. Кара өзгөйлүктөн да бир жаман нерсе го да эми, анчалык барганчы. Баракелде. Азыркы салымың кандай болду, Манас? Азыркы салым Оштон Бека деген акам бар эле, ошонун аты менен салдым, Герман деген аты менен. Баракелде. Тайбы? Мурункуң да тай. Ооба. Баракелде. Манас, ийгилик анда. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Кеттик, достор. Бир алар алып койдук. Мына күйөрмандар менен сүрөткө түшүп атат. Буга чейин эле бир жаш жигиттерибиздин күйөрманынын бири тебетейин алып кеткен, достор, буга чейин.